Жарандык активист Өндүрүш Токтон Асыров жол киренин кымбат болуп жатканына нааразычылыгын билдирип, бүгүн Бишкек шаардык мэриясынын имаратынын алдына митингге чыкты. Ал жол акысы көтөрүлгөнү менен тейлөө сапаты жакшырбай, ошол бойдон калганын айтууда. Андан окуучулар, пенсионерлер жапа чегип жатат дейт ал. Мындан улам калаа жетекчилигинен тариф саясатын кайра карап чыгуусун талап кылды. Bunu kandı için söylüyor. Mere özünün milletine atkırıp atkırmayı var. Bir de şol, şol yerde oturuşat, ikinci, üçüncü etajdağı, şol marşruttuk taksiler boyunca, kattamlar boyunca işleyip durgan cevaplı adamlar. Alakın cevapları da emirli, adırdırla burun kolu alakın da kaydır. Biz kaçan kaçayın üstün deyip jüre veriyoruz. Tıkı, jönökü jerandar kıynalat, a bular bolso, avtomattık türdeki cevaplarına ediyorlar. İşteş gerek de elminence, жол кире өтө кымбат. Цена за ГСМ, говорю, материалов, вы знаете, сейчас очень сильно повысились. Водители не могут покрыть свой оклад. И в связи с этим был принят. Өндүрүш Токтон Асыров мындай маселени айтып, мэриянын имаратына үчүнчү жолу келип жатканын айтат. Бирок мэр Айбек Жунушалиев калаа тургундарынын көйгөйүн чечип бермек түгүл, кабыл да албай койду деп нааразыланды. Мэр эч качан чыкпайт, жөнөкөй эле мындай жаш жигиттер чыгат, анан баягы эле даяр жоопторун айтышат. Мен аларды канааттандырбайм. Ай, мэр эмне үчүн мэр? Эч кандай курал жабдыгым жок. Ал киши менен сүйлөшкүм келет. Мэр деген жөнөкөй адам болуш керек. Ар бир кайрылган адамды кабыл алыпчы. Сиз эгерде мэр болуп иштесеңиз, же мэр болуп иштөөнү кааласаңыз, жаманаттуу болбойм десеңиз, элге чыгыңыз. Өндүрүш Токтон Асыровко окшоп, калаа башчысы Айбек Жунушалиевдин ишине ичи чыкпагандар көйдү. Айрым жарандык активисттер анын отставкасын талап кылып жатышат. Анткени көзгө көрүнөрлүк бир да иш жасаган жок деп сындашууда. Расмий ишке киришкенден бери 169 күн болду. Талап боюнча мэр шайлангандан кийин 7 күн ичинде шаарды өнүктүрүү программасын шаардык кеңешке сунушташы керек эле. Бирок андай болгон жок. Документти 2 ай мурда гана талкууга алып чыккан. 7 февралда болсо программасын шаардык кеңештин сайтына кайрадан жарыялады. Ал Бишкек 2026 ыңгайлуу жана жашыл борбор социалдык экономикалык өнүгүү программасы деп аталат. Программа состоит из 34 страниц. Мэр Айбек Жунушалиевдин Бишкекти өнүктүрүү программасы реферат жана өзүн өзү алдагандык программа 34 парактан турат. Анын дээрлик жарымы шаардын учурдагы абалын гана сүрөттөйт. Ал мэр болуп келгенге чейин кандай иштер, долбоорлор ишке ашырылганын жазыптыр. Мен өзгөчө шаардын бюджетин белгилегим келет. 2020 жылы 10 миллиард сом болсо, 2026 жылы 16 миллиард сом болот экен. Бул мүмкүн эмес. 2024 жылга чейин 12 миллиард сом көрсөтсө, бирок 2 жылдан бери реалдуу инструменттери жок болсо, бул жөн гана өзүн өзү алдоо деп ойлойм. Составил реферат, можно сказать. Реферат, которым он указал цель. Реферат болуп калыптыр. Анда стратегияны көрсөтүптүр. Каржы бөлүгүн эсептеп чыгыптыр. Бирок иш жүзүндө кандай аткарыла турган жолдорун көрсөтпөптүр. Экология жөнүндө жазыптыр. Макул 169 күн өттү дейли. А экологияны жакшыртуу жаатында эмне иштерди аткарды? Эмне иш кылды? Жооп жок. Программаны талкуулоо үчүн бүгүн активисттер мэрди жана Бишкек шаардык кеңештин депутаттарын чакырышкан. Бирок калаа башчы келген жок. Айбек Жунушалиевдин өзүнүн программасы жөнүндө кенен маалымат алууга мүмкүн болбой келет. Буга чейин да журналисттердин суроолоруна жооп берүүдөн баш тарткан. Ал арада акыркы 2 күндөн бери социалдык баракчаларда Айбек Жунушалиев кызматынан кеткени жатат деген маалыматтар тарап жатат. Муну басма сөз катчысы төгүнгө чыгарып, калаа жетекчиси чет өлкөдө иш сапарында экенин билдирди. Бишкек шаарынын мэри Айбек Жумушалиев штаттык режимде иштерин алып барып жатат. Бишкек шаарынын мэриясы жасаган иш аракеттери долбоорлор, жолугушуулар, шаардыктар менен болгон жолугушуулар, бизде жасалып жаткан долбоорлордун бардыгы иш жүзүнө ашууда. Расмий түрдө отставка жөнүндө азыр маалымат бериле элек. Белгилей кетсек, Айбек Жунушалиев мэрлик кызматка расмий 3 сентябрь күнү киришкен. Рахат Жаныбекова, Нурбек Жеңишбек уулу, НТС.